Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Өзүбүздүн короонун койлорунан сатууга чыгарып жатабыз. Бул койлордун ар биринин тарыхын, ар биринин сын сыпаты жөнүндө айтып берсең, видео узарып кетиши мүмкүн. Бирок мына ушул жерде эки тиштен төрт тишке өткөн үч баш кой, алты тиштен үчөө жана сегиз тиштен бирөө, туугандар. Сегиз тиштен бирөө деген наркы четтеги арашан, чипированный арашан деп келген бизге. Өтө козуну өтө жакшы берет экен. Бою 90дун үстүндөгү чоң кой, туугандар. 90дук койлордон мынау бир, эки, үчөө бар. 85тин үстүндөгү үчөө бар жана мына ушу 87, 88 чыккан мына шрам линиядан мына ушул кой бар, туугандар. Баардыгы тумшуктуу. Эми видеого кандай түшөт, кандай чыгат, билбейм. Балким, жакын болсоңуздар, жанынан көрөсүздөр. Ушул каштан кой дагы өтө козуну өтө сонун берет. Ар бир иши кылып, козу бергенине карап, сын сыпатына карап менде жүргөн койлордон, туугандар. Кимге койлор жаккан болсо, көрсөңүздөр болот. Өтө ден соолуктары таза, өтө козуну мыкты берген жакшы койлор. Баалары 55 миңден деп койдум, туугандар. Аз гана жолуна кеми бар. Кимге жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Кара Кулжа району, Ылай Тала айылынан баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурганга аракет кылабыз. Кана, бирден өткүлөчү. Кош, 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 кош. Мына ушу эки тиш койлор 90дук койлор, туугандар. Мына дагы 90дук кой. Кош, кой бер, кош.